Бул ИФКны кудагыйым аркылуу билгем. Кудагыйым келип, Чолпон Атада турат, ошол жактан келип салып, үй, магазин алып кеткен. Анан кудагыйым аркылуу келип билип алып, 2 айга 50 пайызын төгүп, 2 ай мөөнөткө төккөм. Кудай буюрса, 2 айга жеткен жок. ИФКнын кызматкерлери чалып: «Байке, келип, акчаңыз даяр, машина алсаңыз болот», — деди. Ошо анан кудай буюрса, мына ушул өзүңүздөр көрүп аткан Toyota Highlander унаасын алдым. Аллага ыраазымын, ИФК кызматкерлерине да миң мертебе ыраазымын. Ошо ак жол той жакшы. Албетте, ишенич керек. Менде да бирок биринчи баягы коркунуч сезим бар болчу, бирок кудагыйым алгандан кийин ишенгем. Ошо ишенген үчүн 2 ай мөөнөткө салып, кудай буюрса, мына азыр машина алып отурам. Ошо кудай кут кылсын.